Тоодой болгон топ жылкыларды тобу менен тартып маалыматын берейин. Ассалому алейкум ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге мен Ростов-на-Дону жергесинен ушул Шамил агабыздын короо жайын көрсөтөйүн. Бул короодо мен деген мыкты күлүктөр тапталарын, сакталарын буга чейин маалыматымда жакшы эле. Агабыз менен жакшы байланыштабыз. Чогуу барып бир чыгарылыш кылалы дедик эле. Бүгүн мына шартка байланыштуу ошол жердеги инилеримдин жардамы менен бүгүн сиздерге ушул видеолорду мен көрсөтөйүн. Буюрса алдыда Шамил агабыздын короо жайы тууралуу барып кененирактагы чыгарылыш кылабыз. Анда эмесе назар салыңыздар, бул жерде айгырлар, өспүрүмдөр, тайгулундар бул жерге келбей калганы дагы ошончо. Номерди калтырам, номерге чалып байланышасыздар. Толук маалыматты ушул Шамил агабыздан аласыздар. Шамил агабыз да ата журттан алыста болсо дагы ата жолун улап, ат күлүгүн таптап, туягын кармап, сактап, мына ушул Ростов жергесинде аламан улактарга ат чаптырып, мына ушундай күлүктөрдү бактырып жүргөн агабыз. Иштерине ийгилик, короо жайына береке болсун. Анда эмесе маалыматты чогуу угалы. Шамил аканын айгырлары, Карим ака. Зимовниковский конзолоттон чыккан айгыр. Ал экинчи Карим ака, азыркы Зимовниковский конзолот дедим го, ошол айгырдын баласы бул. 2022-жылкы жазга 3 жашар болду. Майда 3 жашар болду, майдын аягында. Мына ушул кармап турган Шамил акабыздын данчактары жана сизге айткан. Мына Т Тавро, ушул Шамил акабыз ушул Т деген Тавродо ушундай данчактарды өстүрүп чыгарып атат. Ака, мынияка кичине жете. Мына Карим ака дагы бир айгырлардын бири. Бул дагы Зимовниковский конзолоттон чыккан. 5 жашар. Бул дагы жана Зимовниковский конзолоттон чыккан айгырдын баласы. Жазга 3 жашар бул дагы.
Жетелеп қойыңыз ака. Бұл Селина деген конзаводтан шыққан айғыры. Бұл да биыл қойылады. Қанша бие қойылады Шамил ака? 20 биеге қойылады, Құда қаласа. Бұл Ганновер. Жазға 2 асый болады, паспорты менен. Шул жерде улақа таптап, тарбиялап, тарайлап атат. Бұдағы айғырға қосылады. Айғырға қояды биыл. Şamil aка.